Айтматовты окуюсу акциясы дүйнөлүк деңгээлге чыкты. Улуу жазуучунун чыгармалары ар тилде жаңырып жатат. Россиянын тышкы иштер министрлиги социалдык тармактагы өздүк баракчасына тасма жарыялады. Анда жаш кыз Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын француз тилинде айтып жатат. Чыңгыз Айтматов, tu ne pas tu. Les rues connaissent sur le riz et le wagon société dans sa course. De petites stations passées en coupe de vent sur le côté, scintillant aveuglement dans la nuit au gré de l'intermittence de feu. Чет өлкөлүктөр кыргыз адабиятын даңазалап, же биздин тилде сүйлөшсө кандай жагымдуу угулат. Кызыл чачтуу башка улуттагы кыз жаңы эстафета баштады. Ага ылайык Кыргызстан же кыргыз тилинде ыр айта тургандарды чакырууда. Өзү дагы четте калган жок. Күйгөндөн айтам бир сабак. Кайраным, кыргызым кем болду? Казакка көлү жем болду. Оорунан оңгон оштуктар оруска барып эл болду. Баткендин чети кем болду? Башкалар басып ээ болду. Сый урмат көрбөй кыргызым, сыганга баркы тең болду. Дүйнөлүк жаңылыктардан Түркия эли улуттук валютаны колдоо иретинде флешмоб уюштурушту. Интернет желесине тараган тасмага ылайык түрк жарандары долларларды өрттөп, айрып жада калса ага чимкирип да жатышат. Мындай жол менен Американын Түркияга карата жарыялаган санкцияларына нааразычылыгын көрсөтүшүүдө. Шарапсыздарым каласын жакыйбыз. Ülke dolara satın alınmaz. Рубрикабыздын аягында көңүлүңүздү көтөрчү тасма. Анда шаңдуу аткаруучу бир гана гитаранын жардамы менен дүйнөлүк хиттерди аткарып жатат. Интернеттеги кызыктуу жаңылыктарды топтогон Айгүл Дайрбек кызы Манас Бакешев, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы.